بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. Аллахым, берекелүү окулган ыйык аяттардан пайда болгон соопторду сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламдын ыйык рухуна, өзгөчө, Аллахым, ушул ажылгы ибадатын аткарууга келип кайтыш болгон мархум атабыздын арбагына багыштадык. Кудай Таалам акыретин абад кылгын. Амин. Жаткан кабырын Фирдаус жаннат бакчаларынан бир бакча кылгын. Өзүңдүн рахматыңа, мээримиңе, ырайымыңа бөлөгүн. Суроо жоопторун жеңил кылгын. Амин. Аркасынан калган үй бүлө, бала чакасына өзүң сабырдуулук бергин, я Раббал алимин. الطيبين الطاهرين، فاستجب دعاءنا برحمتك يا ارحم الراحمين. الله اكبر. Ушундай кукулетти курактан ошо ооруп жүргөн экен. Эми анан Алланын буйругу да, ушул жерге насип кылыптыр. Анан жана сабыр кыл деп, баардык жерге эчитип барып, жандап, эми ошо акыркы зыяратыбызга чейин эжени колдоп, таяп жүрөлү деп атабыз эми. Рахмат, рахмат. Алып, анан үйгө чейин, үйүндө бир айылда жашайбыз да биз. А, сиздер бир айылданбы? Бир айылданбыз баарыбыз, ошо бешөөбүз тең. Анан алмак салмак ошо жетелеп, анан ушул зыяратын аткартып, анан ошо үйүнө чейин бирге бололу деп сүйлөшүп. Сиздерге рахмат, ушинтип эми колдоо көрсөтүп, жакшы сөз айтып. Эми Кудай буюрса, эртеңден баштап негизги ажылыктын парыз ибадаттары башталат. Ошол мезгилде апабызга жакшы жанашып, жардам берип, сиздерге чоң рахмат. Кудай буюрса, ушинтип жардам берип, апабыздын көңүлүн көтөрүп атыпсыздар, рахмат. Ажылыңыздар кабыл болсун, дубаңыздар кабыл болсун анда, амин. Алла Таалам ушул ажылык ибадаттарын аткарууда Кудайым сиздерге күч кубат берсин, ибадаттарды Кудайым жеңил кылсын. Аман эсен, сак саламат ибадаттарды аткарып, үй бүлө, бала чака аман эсен жетип алыңыздар. Кудайым колдосун. Аллаху акбар. Анан тавафты жасап, намазды окуп, чуркап, Сафа Марвада намазды окуп, дагы шүгүр намазын чыгып, чачтарыбызды алып, стоянкага келгенде кокустан эле эси ооп, ошо ордуда эле неме болуп калды да, мындай алганда. Анан исаф чакырдык, жанагы бир 3 мүнөттө эле келди да. Келип калды. 3 мүнөттө, 3 мүнөт, эч кечикпестен эле бат келди. Анан жанагы аппаратка коюп алып бардык. Ошол жерде эле алып барганда, анан кабар бердилер, ушундай кайтыш болуп калды. Жол деле үзүлүптүр да, жок, ошол жерде эле үзүлүп калган окшойт. Ошол жерде эле үзүлдү. Эми немелерди Себебин биз кылдыңыздар. аткардык да, немелерди, өз милдетибизди аттардык. Мусташфа Шифе, жанагы көчөгө алып барып, ошол жерден анан бүт баары штабтан балдар келип, жардам кылып, максалага алып бардык. Эмелерге бүт баарысын колубуз менен жууп, колубуз менен коюп, 272-немеде Макбара Ситтинде экен. Эгер уулдары, балдары неме болсо, иншалла, Зыярат кылам десе. Зыярат кылам десе, мен өзүм алып барып көрсөткөнгө бүт баарыга даярбыз. Рахмат. Сиздерге да рахмат. Кудайым күч кубат берсин. Ажыларга салам дуба айтыңыз. Эми буюрса, этияттанып турсун, 2-3 күндө эң маанилүү ибадаттарга баратабыз. Алла ыраазы болсун анда дагы сиздерге. Сиздерге да рахмат келгениңиздерге. Бүт жамаат сүйүнүп калдык, бүт баарыбыз келдик, окунанчылар. Рахмат.